Сіздердің саламаттығыңыздарды ойлаған ден соолук программасы бүгінгі чыгарылышын сунуштайт. Саламатсыздарбы? Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбыздын темасы коронавирус оорусунун кабылдоолору жөнүндө биз маек курабыз. Эгерде тема боюнча кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланышчу телефондору 032 22 код аркылуу 55732 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508 87 88 97 номер. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырсам. Тамила Нуркамилова Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын жугуштуу оорулар дарыгери. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Насиба Бурханова Ош шаардык ооруларды алдын алуу боюнча мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиолог дарыгери. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач бүгүнкү абал жөнүндө айтып берсеңиздер, Ош областында, Ош шаарында. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз азыр айта кетсек, өзүңүздөргө белгилүү, шаарда, республикада жана жер жүзүндө азыр пандемия, коронавирус оорусу өтө күчөп, ушундай ситуацияда абалда турабыз. Ошондуктан азыр сиздерге бүгүнкү күнгө чейин болгон эпид ситуацияны айта кетсем, биринчи Ош шаары боюнча бардыгы болуп, ушу күнгө чейин 711 учур катталды. 711 учурдан бүгүнкү 3 июлда 36 учур катталды. Так, булардан эми 36 учур, анан облустарды айта турган болсок, Ош облусу боюнча бардыгы болуп 14 учур катталды. Ошондо Ош шаары боюнча, Ош облусу боюнча экөөнү бириктирип кошконубузда бардыгы болуп 50 учурду түзөт. Ал эми буларды биз жашы боюнча бөлө турган болсок, кайсы жаштарда, жаш аралыгындагы жарандарда оору көп жолугуп атат. Биринчи бул 15 жаштан 29 жаш аралыгындагы жарандарда 178 учур катталды. Ал эми 30-39 жаштар арасындагы жарандар арасында 154 учур катталды. 40-49 жаштагылардын арасында 119, 50-59 жаштар арасында 116 учур катталды. Бул дегени күндөн күнгө көбөйүп, учур көбөйүп, ушул баягы иштей турган жарандар арасында көп катталганды өтө өкүнүчтүү болот. Бул дегени 178 учур бул көп учур. Ошондуктан булардын бардыгы бизде санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунда күнүмдүк учурлар бизде такталат. Күнүмдүк учурлар шашылыч лабораториялык изилдөөнүн негизинде шашылыч билдирүүлөр берилет. Ошонун учурунда эпидемиологиялык изилдөө жүргүзүлөт. Жакшы, рахмат. Негизинен бул оорунун белгилерин биз ушул пандемия башталгандан бери айтып келатабыз да. Мисалы, сиз ушул дарыгер катары, ушул бейтаптар менен тыгыз иштешкен инсан катары чындыгында ушул белгилери жөнүндө айтып берсеңиз, бейтап эгерде адам баласы дал мына ушул ооруну жуктуруп алса, кандай белгилер байкалат, кандай симптомдор? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү күндө чындыгында абал оор эле болуп жатат десек болот. Себеби күндөн күнгө коронавирус оорусунун учурлары, катталган учурлары көбөйүп жатат. Мен ушул учурдан пайдаланып дагы айтып кетет элем, эгерде сиздерде ушу биз айткан белгилердин бир белгилерди өзүңүздөрдө байкасаңыздар, 118 колл-центр телефон номерине кайрылып, ал жерде тажрыйбалуу дарыгерлер отурушат, бут бардыгы ошолордон кеп кеңештерди алышыңыздарды айтып кетет элем. Эми оорунун негизги белгилери болуп, эң биринчи бул дене табынын көтөрүлүшү. Дене табы 37,5-дан 38,5, 39-40ка чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Андан кийин биринчи күндөрү тез чарчап калат, тамак табити тартпай калат, жыт жана даам сезүүсү начарлайт. Андан кийин
жарандарда жөтөл пайда болуп, булчуңдары, муундары ооруйт. Ошондой эле кээ бирки жарандарыбызда ич өтүүсү байкалат, ич өткөк байкалат. Ошондой учурлар болгондо сөзсүз түрдө 118-ге Чалыш керек. Болбосо өздөрүнүн дарыгерлерине кайрылышты. Жакшы, айрым бир маалыматтар боюнча коронавирустун дагы бир башка түрү, мисалы симптому жок деле өтөт деп айтып калды да. Ушул боюнча айтсаңыз, чындыгында эле эч кандай белги бербейби же кандайдыр бир белгилер байкалышы мүмкүн? Азыркы учурда бизде чындыгында симптомсуз, жолсун бессимптомный формалары катталып жатат. Биз чындыгында бул оорулар өздөрүн жакшы сезишет, эч кандай оорунун белгилери жок болушу мүмкүн. Болбосо кээ бирки гана жарандарда, ооруларда жеңил түрдө жөтөл же болбосо мурдунун бүтүшү гана байкалышы мүмкүн. Бул бессимптомный форманы кайсы учурда биз айтабыз, бул ооруларды биз жана контактный болуп же жумушунда кимдир бирөө контактный болгондо ПЦР анализ алып, ошо анализдин негизинде тастыкталган оорулар. Жакшы, телегөрүүчүдөн суроо келиптир, саламатсыздарбы дейт. Азыркы учурда аябай кооптонуп калдык. Анан чүчкүргөн, жөтөлгөндөн да шектенип турабыз дейт. Бардыгын эле ушул коронавирус деп билебизби деген же болбосо азыркы учурда башка дагы оорулар жүрүп жатабы? Мисалы үчүн, албетте, жөтөлгөн, чүчкүргөндүн бардыгын, чүчкүргөн оорулардын баарын эле коронавирус деп айта албайбыз. Себеби кайсы учурда чүчкүрүшү мүмкүн. Эгерде аллергия, жөнөкөй эле бир кайсы бир заттарга аллергия болгон болсо, ошол убакта деле чүчкүрүшү мүмкүн. Ошондуктан бардык чүчкүргөндүн бардыгын эле коронавирус деп билиш туура эмес. Жакшы, кийинки суроо Насиба айым сизге. Мына ушул оорууну текшерүүдө бүгүнкү күндө ПЦР анализдери жетиштүүбү? Анан ошо ПЦР анализди бир жолу алганда эле так ооруну аныктайбы? Азыр бизде ушу күнгө чейин айта кетсем 35.982 анализ түшкөн. Алардын ичинен 35.131 аныкталып, алардын ичинен 1220сы бизге оң натыйжа берди. Калганы 33.911 терс натыйжа берди. Азыр калган 1271 иштелүүдө азыр бизде лабораторияда. Азыркы учурда биздин лабораторияда ПЦР анализин текшерүү үчүн бизде проверкалар, текшерүү үчүн средства деп коет, средалар деп коет. Вот ошолор азыркы учурда бизде бар. Азыр учурда ошо контакт тыгыз байланышта болгондорду ПЦР анализи менен текшерип жатат. Андан сырткары бизде дагы экспресс метод тест бар. Тесттер менен дагы текшерсе болот. Жакшы, эгерде бетап кайрылса, сөзсүз түрдө анализин карап отурасыздарбы же болбосо анын айтып бергенине карап туруп эле дарылап баштайсыздарбы? Жок, эгерде сөзсүз, мисалы үчүн коронавирустун белгилери болуп, кайрылган болсо, биз анализди күтпөстөн дарылай беребиз. Себеби бизде клиникалык тажрыйбалар бар. Анализ бизде диагнозду тастап коюш үчүн гана. Эгерде оорунун белгилери болсо, дарылануу ошол моменттен эле башталат. Азыркы учурда элдер ушул оору башталганда эле дароо сиздерге кайрылып жатабы? Же болбосо бир аз өтүшүп кеткен учурда келип жатабы? Мен мисалы үчүн мына колл-центрде иштегенден бери биз көп байкап атабыз. Бизде жарандардын көбү кеч кайрылган учурлар көп болуп атат. Мисалы үчүн кечээки бизге келген звонок келип түшкөн абалдарды байкасак, үйүндө 10 күндүн тегерегинде ооруп, дени табы көтөрүлүп жатып калган учурлар байкалып жатат. Ошон үчүн мен дагы бир жолу айтам, 118-ге кайрылыңыздар. Ошол жерде биз сиздердин жалаптарыңызга эме оорунун белгилерине карап туруп жардам бергенге аракет кылабыз. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Алло. Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңуз болсо берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен Кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү. Байланыштан алыстап кетти. Кийинки суроого өтсөк, негизинен мына ушул оору кабылдап кетпеш үчүн эмнеге өзгөчө көңүл бурушубуз керек? Жалпы телегөрүүчүлөргө кеңеш айтып өтсөңүз.
орун эгерде мисалы үчүн оорунун белгилери пайда болгондон кийин албетте биринчиден самоизоляция деп коебуз, өзү обочолонуп бөлүнүп жатыш керек. Экинчиден режимди сактоо зарыл. Үчүнчүдөн ошол тезинен дарыгерге кайрылуу керек, дарыгердин кеп кеңештерин алыш керек. Себеби ошол жерде мисалы үчүн дарыгерлер керектүү дары дармектерди жазып, андан кийин жазышат. Андан кийин албетте өзүнүн абалын дагы самооценка деп коебуз. Өздөрү да самооценка жасаш керек. Мисалы үчүн дене табы көтөрүлүп түшпөй жатпайбы, энтиккени көбөйбөдүбү, ошолордун баардыгын жарандар өздөрү дагы байкаш керек. Жакшы, санитардык норманы сактагыла деп биз ар дайым эле айтып келебиз. Анан мисалы ушул вирус тамакта же болбосо дем алуу жолдорунда 1-2 күн сакталат экен деген ушундай маалыматтар жүрүп атат да. Мына ушул өпкөнү жабыркатып атпайбы? Мына ушул өпкөгө жеткичекти кантип биз жок кылсак болот деген суроолор келди. Өпкөгө жеткичекти бул маалыматтар бар. Бизде дагы эң биринчи кезекте оозду, мурунду сода кошулган суюктук менен сөзсүз чайкап туруш керек. Туз кошулган суюктук фурацилин менен тез чайкап туруш керек. Ошондой эле биринчи эле күндөрү ооруган адамдагы анын айланасындагы да бет кап тагуу зарыл. Себеби жөтөл менен чүчкүргөндө башка адамдарга жугузуп койбош үчүн суюктукту көбүрөөк ичүү зарыл. Ошондой эле витаминдик препараттарды ичүүсү зарыл. Жакшы. Демек, коштолайсызбы? Кошумча кылып кетсем, азыр айтып атпайбызбы, көпчүлүк ошо ооруп жүрүп, өз убагында дарыгерге кайрылбастан ооруну күчөтүп, оор абалга түшүп атат. Ошондуктан дарынын алгачкы симптомдоруну сезген учурда, дене табы көтөрүлсө, же эмесе жөтөл болсо, ошол оорулардын бир гана симптомун сезген учурда өзү үйүндө обочолонуп, отдельный комнатада жашап, идиш аягын башка кылып, анан башка үй бүлө мүчөлөрүнө бет кап тактырып, анан тамак ашты дагы аралашпастан бөлөк отуруп жеп, ошентип өзүн өзү изоляция кылыш керек. Анан сырткары үйүнүн ичини дезинфекция кылыш керек. Анан ар 15 мүнөттө желдетип туруш керек. Анан бет кап тагып деп эртең менен кечкече бир бет кап такпастан, 1-2 саатта бет капты алмаштырып туруш керек. Зарыл. Бул ошол санитардык норманын бир эрежесине кирет. Жакшы. Мына ушул ооруну негизинен ушул кабылдап кеткичекти үйдө дарыласа болобу? Анан үйдө дарыласа кандай дары дармектерди ичип турган дурус деген суроо мисалы коомчулукта байма-бай эле айтылып келди. Азыркы учурда бизде жаңы алгоритм боюнча оорунун жеңил түрлөрү үйдө дарыланса болот. Дарыланганда албетте биз дене табы көтөрүлгөндө парацетамол же ибупрофенди өздөрү ичсе болот, бирок калган дары дармектердин баардыгын дарыгердин кеңеши менен гана ичүүсү зарыл. Себеби биз ал жерде дозасын, канча ичиш, ошолордун баардыгын дарыгерлер гана тастап айтып беришет. Байланышта көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Бизде байланыштан алыстап кетти. Анан бул жерде кооптуулугу үйдө дарыланганда, мисалы башка бирөөгө, башка үй бүлөнүн мүчөлөрүнө жуктуруп коюу кооптуулугу бар да. Алар анда кандай болуп калат деген дагы суроо жаралат. Албетте, бул жерде санитарлык эрежелерди сактаса, жукпайт деген ойдобуз. Мисалы үчүн үйдө калганда самоизоляция, ошо бир өзү ооруган адам өзү бир бөлмөдө болуш керек. Сөзсүз ооруган адамдагы үй бүлөнүн мүчөлөрү да баардыгы бет кап тагуусу зарыл. Идиш аяктарын бөлүү, үйдө ажаткана жана ванналардын баардыгын обработка жасоо, ошондой эле жасаш керек. Идиш аяктарын баарын жууп, дезинфекциялаш керек. Үйдү тез желдетип туруу, желдетип туруу керек. Ошондой эле личный гигиена дейбиз, колду сабундап жуу сөзсүз зарыл. Антисептиктерди колдонуу, ошо этикет кашля дейбиз, жөтөлгөндө оозду
одноразовый салфеткалар менен жаап, же болбосо жөтөлүп жатканда жеңди каратып жөтөлүү. Жакшы, кийинки суроо саламатсыздарбы? Мен кечтен бери чыйрыгып дейт, муундарым ооруп жатат дейт. Эмне кылсам болот? Анан 118ге байланышсак, эмнегедир албай атат дейт. Кезекке тургула деген ушундай маалыматты берип Жок, атат. 118ге кайрылса албай атат деген сөзгө мен кошулбайм. Себеби бизде детский инфекционный балдар жугуштуу стационарында 10 телефон иштеп жатат, бош эле. Биз мына күндө ушунчалык эметип атабыз, күндө 1-3-4 телефон эме кылса, андан тышкары биз андан башка да биз бүт мобилдик телефондорду дагы бергенбиз WhatsApp'тан. Ошон үчүн бош эле. Ал жерде кезекке тур деп айта албайбыз. Бардыгы эме кылат. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Эмнегедир байланыш болбой калды. Саламатсыздарбы? Саламатчылык, кандай сурооңуз бар? Так, биз ошол медальдерге берейин деген суроо. Бүгүнкү күндө айыккандардын саны делет. Айыккандар. Кандай? Медальдерге суроо бүгүнкү күндө көбү айыкты да. Анан ошону кандай кылып баарлап айыктырып атышат деп суроо берейин деди эле. Жакшы. Суроо түшүнүктүү болду. Кандай дарылап сакайттыңыздар дейт. Бул Айрым жаткандардан сурасам бизде эч нерсе бербеди деп атышат. Кайсы дарыларды берип айтып атат. Бул жерде албетте эч нерсе бербеди деген ал суроого деле эмеге кошулабыз. Себеби эгерде бессимптомный форма болуп оорулуу тастыкталган болсо, же болбосо жеңил формасы болсо, албетте бул жерде эч кандай дары дармектин кереги жок. Бир гана гигиеналык эрежелерди сактоо, ошондой эле иммунитетти көтөрүү үчүн гана витамин жана иммунитетти көтөрө турган гана дарылар керек. Эгерде оор формалары болсо, бул жерде ошол оорунун кабылданып кетүүсүнө зависит этет. Пневмония болсо, албетте антибактериальный. Бул жерде бир эле пневмония болбойт. Бул жерде сахарный диабет, кант диабети болушу мүмкүн. Бул жерде өпкөнүн өнөкөт оорулары болушу мүмкүн. Бөйрөктүн оорулары болушун. Ошого карап дарылана баштайт. Жакшы, кийинки суроо кыска жооп берсеңиздер, убактыбыз аз. Саламатсыздарбы? Биз Батыш Кичи районунда турабыз, Ош шаарында дейт. Анан оорунун симптомдорун өзүбүздө байкап дейт. Анан өзүбүздүн үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна кайрылсак дейт. Азыркы учурда ПЦР тест жок деп бизди кайтарды дейт. Бизге кимге кайрылышыбыз керек? Кыскача жооп берсеңиз. Азыр ошондой учур боло турган болсо, жашаган жери боюнча поликлиникага жолукса, поликлиникадагы жетекчилер мобильный группа менен байланыштырып, мобильный группа аркылуу ПЦР тапшырат. Азыркы учурда биздин Ош шаардык санитар эпидемиологик көзөмөлдөө борборунда лабораториясында ПЦР бар. ПЦРга тапшырса болот. Жакшы, кыскача. Чындыгында бул жарандын сөзүнө мен кошулам. Бизде бир жуманын ичинде ПЦР тести болгон жок шаарда. Эгерде сиздерге тапшырылат 118ге кайрылыңыздар, биз ошол жерде сиздерди каттап мобильный группаны жөнөтөбүз анализлаганга. Жакшы, анан коомчулукта мисалы Кыргызстанда азыр ИВЛ аппараты аз экен, ошол эле учурда оксигенатор аппараты менен экөөнү алмаштырышат. Ушул боюнча кыскача маалымат берсеңиздер, чындыгында бул аппараттар жетиштүүбү бүгүнкү күндө? Албетте бүгүнкү күндө ИВЛдагы кислородный концентраторлор да жетишсиз болуп жатат. Бирок биздин өкмөттүн жардамы менен азыр ушул күндөрдө жаңы аппараттар келип жатат. Анан коронавируска кабылгандар бардыгы мына ушул аппаратта жатып дарыланабы? Мисалы, элдин баарында ошондой түшүнүү экен да. Ушул коронавируска кабылсаң эле дем жетишпейт экен, анан аппарат жетишпесе, ден соолугума доо кетип калышы мүмкүн деген ушундай. Жок, аны туура түшүнүш керек. Биздин жарандар эгерде албетте биз СПО деп кандагы кислороддун концентрациясы өлчөнөт. Эгерде ошол 93төн ылдый болсо, оксигенатор, кислородный концентратор менен оксигенатор кислород беребиз. А ИВЛ аппараты бул реанимацияда колдонуучу аппарат. Жакшы, саламатсыздарбы? Мына ушул коронавирустун кабылдоосу дейт, пневмония дейт. Анан эгерде ушул оору менен дарыланып сакайгандан кийин деле өнөкөт пневмония болуп калбайбы деген суроо калтырыптыр да. Кайсыл учурда өнөкөт болуп калышы мүмкүн? Азыркы албетте бул коронавирус боюнча бизде толук изилдөөлөр бүтө элек. Бирок эгерде коронавирустан кийин пневмония болгон болсо, бул сөзсүз түрдө 1 айдан кийин, 6 айдан кийин жана 1 жылдан кийин рентген контроль
рентген жасалат. Эгерде ошол рентгенде көрсөтүүсү боюнча өнөкөт барбы жокпу ошол билдирилет. Жакшы, мына ушул ооруну аныктоодо кадимки эле рентгенден байкаса болобу? Албетте болот. Азыр сөзсүз эле компьютерный томограмма деп отурбайбыз. Ага мүмкүнчүлүк жок элдердин. Элде мүмкүнчүлүк жок. Ошон үчүн бизде азыр рентген менен эле аныкталып жатат. Кадимки рентген менен эле. Жакшы, анан айтсаңыз бет каптар жөнүндө келиптир. Ушул бет каптарды дейт кайра эле дейт спирт менен же болбосо антисептик менен чачып кайра таксак болобу деген суроо келиптир. Жок, биз бет капты такканда туура тагышыбыз керек. Бет капты ар 2 саатта алмаштырып туруу зарыл. Бир жолу колдонуучу деп бекер айтылбайт. Эгерде сиздер үй шартында өзүңүздөр материалдан тиккен бет каптар болсо, албетте аны жууп кайнатып кайра такса болот. Антисептик менен обработка кылып, спирт менен арчып ал мүмкүн эмес. Жакшы, анан айтсаңыздар, эгерде ушундай дагы көбөйө берсе, эмне кыласыздар? Кандайдыр бир чектөөлөр болобу? Азыр эми бизде ушундай күндө ушул маселе боюнча бизде талкуу болот. Статистикага таянып туруп талкуу кылабыз. Анан ошондо биз Минздравдын буйруктары негизинде жумуш жасайбыз. Эми ушундай боло турган болсо, биз айта турганыбыз, эми биз медиктер эле эмес да бул жерде. Бардык коомдогу жарандар бардыгы тең аракет кылыш керек. Тең эрежелерди сактоо керек. А бизде азыр өзүңүздөр билесиздер, коомдук транспорттор иштеп атат, коомдук базар иштеп атат. Ошол жерлерде ар бир базаркомдор бар, транспорт жетекчилери бар. Ошолор бардыгы ошо транспортко чыккан адамдарды көзөмөлгө алып, эрежелер колдорунда санитардык көрсөтмөлөр бар. Ошолор боюнча иш кыла турган болсо, ошондо оорулуу азаят деп ойлойм. Азыр бизге четтен эсепте завозной деп коебуз, четтен бир гана учур кирди. А калган өзүбүздү бардыгы байланышта болгондор, бири-бири менен байланышта болгондор гана жуктуруп атат. Ошондуктан биз айтабыз, өзүбүздүн өлкөдө, өзүбүздүн шаарда да, ошол шаарда, ошол облустта бири-бири менен байланышта болгондор арасында чыгып атат да. Бир семьядан экөө, үчөө ошо байланышта болгон. Ошон үчүн биз айтабыз, үйдө болсун, көчөдө болсун, транспортто болсун, базарда болсун, биринчи очередь маска менен жүрүп, масканы ар 2 саатта алмаштырып, чөнтөгүндө кармандын дозаторун алып жүрүп, антисептик менен колун арчып, акча алганда, акча бергенде эми учурашпайт азыр элдер. Жөнөкөй маска менен жүрүшүнө ушу неме кылабыз. Жакшы, айтсаңыз, азыр бизге телефон чалуу менен суроо калтырды. Негизинен ушул дарылоо учурунда дейт, бир күндө бир жолу дейт укол берет дейт, анан биз дарыгер көрбөй калабыз дейт да. Ал кантип дарылайт өзү негизи ушул боюнча? Негизи дарылаганда бир күндө бир жолу деген укол берет дегенди туура түшүнүш керек. Себеби бизде азыркы күндөгү антибиотиктер бир күн ошол дозасы бир суткага жете турган антибиотиктер. Экинчиден, албетте дарыгерлер сөзсүз мен билбейм, бирок дайым эле обход кылып жасап жатышат. Бирок бир күндө бир жолу карайт, бир эмес 2-3 жолу деле кирип карашат. Бул жерде оорунун акыбалынан көз каранды ахвалына. Эгерде ахвалы оор болсо, дарыгерлер күнү түнү эле жанында турушат. Жакшы, анан айтсаңыз, негизинен ушул ооруган адам кандай тамактарды жеш керек? Анан ал тынч жатыш керекпи же болбосо кыймыл кылып турса ооруну батыраак жеңе? Ооруган адам албетте бул жерде күчтүү тамактарды жей бергиле дейбиз. Табити татканда негизинен көбүрөөк суюгураак жана жеңил тамактар, тез сиңе турган жеңилирээк тамак жегени жакшы. Себеби организмибиз ооруп атса, ага да нагрузка бериштин кереги жок. Анан кыймыл аракет албетте оор акыбалдагылар постельный режим деп коебуз, жеңил өткөндө же болбосо мындай жеңилирээк кыймыл аракеттер жасай берсе болот. Кимдер үчүн өзгөчө кооптуу болуп атат? Кимдер кыйналып жатат? Бул жерде өзгөчө кооптуу 60 жаштан жогорку адамдар, өпкөнүн, бөйрөктүн өнөкөт оорулары болсо ошолорго, кант диабети барларга, гипертония оорусу менен ооруп учетто тургандар, ошолор үчүн кооптуу. Жүрөк жана кан тамыр оорулары менен ооругандарга, ошондой эле ожирение деп коебуз, ашыкча салмактагы, ошолор үчүн да кооптуу болуп эсептелет. Онкологиялык оорусу барларга, ошондой эле ВИЧ оорусу менен учетто турган, ошолор үчүн кооптуу. Бир ооруп сакайган адам кайра ооруга кабылышы мүмкүнбү деген суроо көптөн бери берилет да. Бул биздин медиктердин өзүбүздүн ортобузда деле ушул суроо болуп турат. Бул тастыктала элек. Бунун үчүн убакыт керек.
көрөбүз. Жакшы, саламатсыздарбы? Үй шартында дейт, спирт менен ингаляция кылса дейт, бул жардам береби? Ошол вирустарды өлтүрөт деп укканбыз деген Жок, маалымат. спирт менен мен рекомендация бербейт болчумун, себеби спирт менен ооз көңдөйлөрүн күйгүзүп алышы мүмкүн спирттин баары менен. Азыркы учурда биз мисалы көчөдө жүрөбүз да, жумушка келебиз, үйгө барабыз, анан барганда мисалы сода менен же болбосо туздуу суу менен чайкап турсак, бул жакшы. Болот, бул жакшы болот, себеби ооз көңдөйүн, мурун көңдөйүн тазалап турат. Жакшы, сиз эмнени кошумчалайт элеңиз ушул кафе, ресторандардын иштеп жатканы боюнча? Балким ошол жактарда да кандайдыр бир чектөөлөр болсо жакшыбы деген. Азыркы учурда бизде кафе, ресторандар боюнча рейдтер жүрүп жатат. Рейдтердин учурунда ошо эрежелерди сактабагандарга айыппулдар салынып, иш чаралар көрүлүп жатат. Азыркы учурда бизде азыр баягы норма бар. Нормадан мисалы 50 адамдан көп адам отура турган болса, ал жерди жабууга туура келет. Ал бир мэриянын, Минздравдын буйруктарынын негизинде. Бизде азыр ошолордо барып, рейдтин учурунда барып көргөндө, адистерибиз сунушу боюнча алар санитар эпидемиология эрежелерин сактоо керек. Аларда киргенден дозаторлор коюлуш керек. Киргенден баягы дезбарьер деп коет. Вход биринчи кире бериште эле баягындай дезинфекциялык залалсыздандыруу каражатын коюп койгон болуш керек. Анан onu басып кирип, ичкери киргенден кийин обязательно баягы антисептик болуш керек. Антисептикте колун арчып, жидкоң бола баягы суюк самын коюп, колун жууп, анан кийин кирип отуруп, ошондо деле аралыгы 1,5-2 метр болуш керек. 2 адамдан отуруш керек. 3, 4, 5 адам отурганга тыюу салынат. Ошондо биздин эрежелер сакталуу керек. Жакшы, айрым бир салондорго кире турган болсок, бүгүнкү күндө сиздер бирок текшерип кетесиздер. Эрежелер сактабай эле, маска тагынбай эле жүргөндөр да бар да. Буларга кандай чара колдонуу керек? Аларга биздин адистер тарабынан айыппулдар салынып, санитар көрсөтмөлөр берилген. Ошолордун пункттарын аткарылбагандарга, ошондой учурда маска тагынбагандарга, антисептиги жокторго айыппул салынып, ошо өздөрүнүн иш жумуштарын жасайт адистерибиз. Жакшы, пневмония менен коронавирустун айырмачылыгы эмнеде деген суроо келиптир. Пневмония бул мисалы үчүн грипптен кийин деле пневмония болушу мүмкүн, коронавирустан деле кийин деле пневмония болушу мүмкүн. Пневмония бул оорунун кабылдап кетүүсү. Мисалы үчүн коронавирустун кабылдап кетүүсү пневмонияга алып келет, болбосо грипптин кабылдап кетүүсү пневмонияга алып келиши мүмкүн. Грипп деле жөнөкөй түрдө мисалы үчүн пневмониясы жок өтөт, коронавирус деле жеңил түрдө пневмониясы жок өтөт. Ошондой. Булар кошумча кылып кетейин. Буларда экөөнүн өзгөчөлүгү, грипптин өзгөчөлүгү, например, неме кылса, мисалы, көбүрөөк лаборатория анализдердин негизинде, жыйынтыгында чыгат. Грипп деп чыгат, анализдердин негизинде коронавирус деп чыгат. Ошондо айырмаланат. Жакшы, ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Тамила Нуркамилова, Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын жугуштуу оорулар дарыгери жана ошондой эле кийинки коногубуз Насиба Бурханова, Ош шаардык ооруларды алдын алуу боюнча мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиолог дарыгери болду. Сиздерге рахмат айтабыз. Жакшы маалыматтарды берип өттүңүздөр. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Оору сыркоодон алыс болуңуздар. Ушуну менен ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.